Эх, кыргыздар, настройкамды көрө алмай жатсыңдар ма? Макул, мен казак бауырларым үчүн гана чыгарам го, сендер үчүн эмес. Сендер хейт эте бериңдер. Казак бауырларым турганда эчтеңеден коркпойм. До конца колдойтун бауырларым бар, смело. Так что дем алыңдар, кыргыздар. Так, короче, мен бирден настройканы берип кетейин. Казак бауырлар, осы видеого лайк басып, прочее басып кетиңдерчи және тіркеліп кетиңдер. 150 мыңга кичкене. Ал енді настройканы ала коюңдар смело, сендерге тегин берем. Тек тіркеліп кетсеңдер болды. Ассаламу алейкум, достор! Силер менен Кыргызстан топ. Достор, көрдүңөр да, достор, өзүнчө мага, короче, казактар өзүнчө кыйсыны бу деп, бизде колдоо бар, настройка топто казактарга берем бу деп. Мен деле настройка менен кыргызстандар үчүн, кыргыз элим үчүн, баардыгы үчүн берем мен деле настройкачы. Бизде, короче, бизде колдоо көп, силерде вообще жок. Просто казак, кыргыз бир тууган. Просто уруш туруш кылыш кереги жок. Просто өзүңөр кычып аласыңар. Казактар, кичине өзүңөргө карап, мындай жанмай сүйлөгүлөчү. Кыргызстан топ силер менен, достор. Давайте лайк, достор.